салам радиосунда жаңылыктар саламатсыздарбы ардактуу радио кагармандар алтынчы сентябрга алынган жаңылыктар түрмөгү менен сиздерди мен айжамал амирова тааныштырам алгач жаңылыктардан кыскача түрмөк баткенде жашы жете элек кыз киши колдуу болуп каза болду окуучу кыздын өлүмү боюнча ишти президент жеке көзөмөлүнө алды баткенде прокуратура кызматкерлери үчүн жаңы имарат жана кызматтык үй курулду баткендиктер кылмыш иштеринин калыс тергелбей жатышы жөнүндө үн катышты эми ушул жаңылыктар менен кененирээк тааныштырабыз баткенде жашы жетелі қыз, кеші қолды болып қаза олды. 2022 жылдың 4 жыйырма күні. саат 15.25 25 жамасында қадамжай алға алға тұрғыны, Халмион айылынын айыл аймағының ноғардан айылының түштүк тарауынан өткен, ош раззаков автожолунун бойында мал бағып жүріп сел өтүүчү түнелден ічінде белгісіз аял кішінің жансыз денесі жатқандығын көріп милицияға кабар берген жерге жип менен монуа джип менен муунтулуп киши қолды болып өлтүрүлгөн белгисиз аял кишинин жансыз денеси тауылған. анын өздігін тактоо учурунда ал кадамжай районунун хальмион айыл аймагынын тургуну 2008 жылы туулган кыз экендиги аныкталып өлүмүнүн себебин аныктоо максатында соттук медициналык экспертиза дайындалған. жогорудагы факт боюнча кылмыш иши козголуп ыкчам иликтөө иштеринин жүрүшүндө кылмышка шектүү катары кадамжай районунун хальмион айыл аймагынын үч тургуну кармалып убактылуу кармоочу жайга киргизилген учурда тергөө амалдары жүрүүдө белгилей кетсек социалдык тармактарда аталган кылмышты жасагандардын арасында милиция кызматкери бар деген маалыматтын тарашы боюнча облустук милиция бул окуяга милиция кызматкеринин тиешеси жок жана кармалгандардын арасында милиция кызматкери жок деп маалымат таратты тергөөнү ыкчам жана акыйкат тергелишин облустук милициянын жетекчилиги жеке көзөмөлүнө алды иштин тергелишинин жүрүшү боюнча коомчулукка кошумча маалыматтар берилип турат депбелги облыстық милицияның малыматында. окуучу кыздын өлүмү боюнча ишти президент жеке көзөмөлүнө алды өлкө башчысы садыр жапаров баткен облусунун кадамжай районунда он төрт жаштагы кыздын мыкаачылык менен өлтүрүлүшү боюнча фейсбуктагы баракчасына билдирүү жазды билдирүүдө урматтуу мекендештер баткен облусунун кадамжай районундагы жаш кыздын мыкаачы зөөкүрлөр тарабынан өмүрүнүн кыйылышы менин да зээнимди кейитти кыргыз эли байыртадан кыз балага өзгөчө мамиле жасаган мындай мыкаачылыкка бармак түгүл кыз ыз балдардын бир тал чачына залал келтирбеген нарктуу эл биздин элдин аялзатына кыз балага жасаган өзгөчө мамилесинен улам кызсайкал жаңыл мырзадай баатыр кыздарыбыз курманжан даткадай акылман энелерибиз чыккан жакында эле нарктуулукту сактоо жана жайылтуу тууралуу жарлык кабыл алганыбыз да бекеринен эмес бул коомубузда сырттан кирген жаман адаттардан сактоо үчүн улуттук илдеттенүүбүздү калыбына келтирүү максатында алдын ала көрүлгөн аракет болууда урматтуу агайын туугандар кадамжайдагы мыкаачылыкты баарыбыз жектейли жаш муундарга болгон тарбия насаатыбызды күчөтөлү ар бирибиз коом алдында жоопкерчилигибиз бар экенин эстен чыгарбайлы мен ички иштер министрлиги баштаган күч органдарына жана башка тиешелүү мекемелерге уул кыздарыбызга карата зордук зомбулуктарды алдын алуу иштерин күчөтүүнү тапшырам кадамжайда жасалган чыык кечиримсиз иш қылмышкерлер өте катуу жаза алуға тийиш Бұл үшменін менин жеке көзөмөлүмдө болот деп жазылған. баткенде прокуратура кызматкерлери үчүн жаңы имарат жана кызматтык үй курулду баткен шаарында аскер прокуратурасынын административдик имараты жана кызматтык үйү пайдаланууга берилди ачылыш аземге башкы прокурор курманкул зулушев министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары бакыт төрөбаев баткен гарнизонунун аскер прокуратурасынын облустук райондук прокуратуралардын кызматкерлери ошондой эле жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилери катышты бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматынан билдиришти административдик имарат эки кабаттан турат ал эми эки кабаттуу кызматтык үй сегиз батирден турат курулуш эки миң жыйырма биринчи жылдын сентябрында башталып он бир айда бүткөрүлгөн баткендиктер кылмыш иштеринин калыс тергелбей жатышы жөнүндө үн катышты бешинчи сентябрда баткен шаарында кыргыз республикасынын президентинин тапшырмасы менен бийлик өкүлдөрүнүн эл менен жолугушуусу өттү бул тууралуу ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирет жолугушууга министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары бакыт төрөбаев башкы прокурор курманкул зулушев жана ички иштер министрлигинин биринчи орун басары адылбек бийбосунов катышып ага беш жүздөй чукул жергиликтүү жашоочулар чогулушту жолугушууда баткен районунун жергиликтүү тургундары тарабынан көптөн бери чечилбей келген чек арага чектеш аймактардагы айылдардагы жаралган көйгөйлөр көтөрүлүп жер суу аткезчилик жөлөк пул маселелери айтылып бийлик өкүлдөрүнөн өз көзөмөлдөрүнө алып чечип берүүлөрүн суранышты жалган маалымат тараткандардын дагы жоопкерчилигин кароо сунушу да айтылды ошондой эле жарандар милиция сот прокуратуранын ишмердүүлүгүнө да токтолушуп кылмыш иштеринин убактыларынын созулушу кылмыш иштеринин калыс тергелбей калышы жөнүндө айтышты ички иштер органдарынын ишмердүүлүгү боюнча суроолорго адылбек бийбосунов жооп берип милиция кызматкерлерине тиешелүү маселелер кайрадан текшертириле тургандыгын билдирди алтынчы сентябрга алынган жаңылыктар түрмөгү менен сиздерди мен айжамал амирова тааныштырдым кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар